түштүк африка республикасында өткөн аптанын соңунда башталган өрт кырсыгынан төрт киши каза болгону маалым болду арасында жаш бала да бар табият кырсыгы найсна курорттук шаарчасында жүз берип аймактан он миңдеген тургундар коопсуз жайга көчүрүлдү кырсык болгон шаар борбор калаа кейптаундун чет жакасында жайгашкан жалындаган өрт турак жайларды күлгө айлантып автоунаа жолдору жабылып калды өрттүн жайылышына өткөн аптада кейп тауында катталган катуу шамал өбөлгө түздү мындай катуу шамал өлкө аймагында отуз жыл аралыгында болуп көрбөгөндөй күчтүү деп белгиленди өрт жайылган аймак кургак болгондуктан бат эле жалындын курчоосунда калды ошол эле маалда өлкөнүн башка райондорунда катуу жаан жаап суу ташкындары да жаралды күчтүү сел агымы айрым калктуу конуштарды каптап турак үйлөрдү сүрүп кетти учурда электр энергиясынын үзгүлтүккө учуроо коркунучтары жаралган жалпысынан алғанда табият қырсығынан түштүк африка республикасында бир жума ичинде тогуз адам қаза тапты